Жаңылықтардын жума күнкү чыгарылышы менен таанышып алыңыздар. Студияда Нурайым Бейшеналиева. Саламатсыздарбы? Президент Садыр Жапаров финансы жана экономика системасынан кызматкерлерин кесиптик майрамы менен куттуктады. Урматтуу финансы жана экономика системасынын кызматкерлери, сиздерди кесиптик майрамыңыздар менен чын дилимден куттуктаймын. Бүгүнкү күндө Кыргызстан чечкиндүү реформалар аркылуу олуттуу ийгиликтерге жетишип, өлкөдө социалдык, экономикалык жана саясий өзгөрүүлөр болуп жатат. Макроэкономикалык чөйрөдө дагы алга умтулуулар байкалууда, каржылык жана экономикалык өсүштүн оң темпи, инвестициялык жигердүүлүктүн жандануусу, экономикалык өнүгүү туруктуу мүнөзгө ээ болду. Ал эми ички дүң өнүмдүн көлөмүнүн өсүшү калктын жашоо деңгээли белгилүү бир таасирин тийгизүүдө. Өткөн жылы өлкөнүн номиналдык ички дүң өнүмү 1228,9 миллиард сом болуп, реалдуу өсүү темпи 106,2% түздү. Бул дүйнөлүк экономикалык кыйынчылыктардын фонуна жакшы жыйынтык. Мамлекеттик коомдук активдери 824,2 миллиард сомду түзүп, акыркы 3 жыл ичинде 2 эсеге өстү. 2024 жылы консолидацияланган бюджеттин көлөмү 670 миллиард сомду түзөт деп болжолдонууда. Албетте, мындай ийгиликтер сиздердин тандаган кесибиңерге берилүү менен мамиле жасаган, талбаган эмгегиңиздер, мол тажрыйбаңыздардын жана кесипкөйлүгүңүздөрдүн натыйжасы. Биз бүгүнкү күндө ар бир ишкердин туруктуу чөйрөдө өз ишмердүүлүгүн өнүктүрүү мүмкүнчүлүгүнө ээ болушу үчүн ар тараптан кам көрүүнүн аракетиндебиз. Бул акыры бүтүндөй каржы жана экономикалык тармактын өнүктүрүү турганга салым кошот. Мындан улам макроэкономикалык туура саясат жүргүзүү, ишкерлер менен жарандарыбызга жагымдуу шарттарды түзүү биздин экономикалык чөйрөсүндө артыкчылык берген багыттарыбыздын бири экенин баса белгилеп кетейин. Кыргызстан соңку жылдарда чет элдик инвестиция үчүн жагымдуу өлкөгө айланууда. Өнүккөн өлкөлөрдүн ири ишканалары менен кызматташуу чыңдап, өнүктөштүк кубаттуулуктары кеңейип, өлкөдө капиталдык көп талап кылган ишканалардын саны өсүүдө. Мында дагы сиздердин ар бириңиздердин эмгегиңиздер зор. Өлкөбүздүн каржы жана экономикалык жаатындагы өнүгүүнүн пайдубалын түптөп, акыркы учурда фундаменталдуу экономисттер менен финансисттердин таптап чыгарган мол тажрыйбага туңган бул тармактардын ардыгерлерине да ыраазычылык билдире кетейин. Урматтуу финансы жана экономика системасынын кызматкерлери, сиздердин каржылык туруктуулукту чыңдоого, туруктуу экономикалык өсүштү камсыз кылууга жана элдин турмуш шартын жогорулатууга жан үрөгөн аракетиңиздер менен бүгүнкү ийгиликтер жаралууда. Ошентсе да Кыргызстандын каржы жана экономикасынын бардык тармактарын өнүктүрүүдө жаңы сапаттык деңгээлге чыгуу үчүн алдыда дагы көптөгөн иштерди аткаруубуз зарыл. Мен сиздердин кесипкөйлүгүңүздөргө жана мекенчилдигиңиздерге ишенем. Дагы бир жолу майрамыңыздар кут болсун. Сиздерге чын ден соолук, бакыбат турмуш, ишиңиздерге албан-албан ийгиликтерди каалайм. Финансы министрлигинин иши өлкөнүн социалдык экономикалык туруктуулугуна оң таасирин тийгизди. Бул тууралуу президент Садыр Жапаров бүгүн 7 июнда Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясында финансы министрлигинин 100 жылдыгына арналган иш-чарада билдирди. Мамлекет башчысы белгилегенде 2020 жылы консолидацияланган бюджеттин көлөмү 248 миллиард 8 миллион сомду түзгөн. 3 жылдан кийин бул көрсөткүч 577 миллиард сомго жетти. Ал эми быйыл консолидацияланган бюджеттин көлөмү 670 миллиард сомго чыгат деп болжонууда. Ошондо дээрлик 400 миллиард сомго көтөрүлөт. Ал эми бюджеттин каражаттары социалдык объектилерди, автожолдорду, ирригациялык курулмаларды, каналдарды курууга жана оңдоп түзөөгө, ошондой эле региондордун инфратүзүмүн жакшыртуу жана мамлекеттик компаниялардын уставдык капиталын көбөйтүү сыяктуу артыкчылыктуу долбоорлорду ишке ашырууга багытталууда. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров мамлекеттик салык кызматынын имаратынын курулушуна капсула салуу аземине катышты. Акылбек Жапаров салык кызматы мамлекеттин негизги өнөктөшү экенин, өз иши менен далилдегенин баса белгиледи. Соңку 3 жылда салык кызматы акыркы 30 жылда байкалбаган 100 миллиард долларлык тарыхый чекти 2 жолу ашып өттү.
жаңы 7 қабаттуу имарат уникалдуу архитектурага ээ болот. Белгилей кетсек, жаңы имараттын жалпы аянты 7,5 чарчы метрді түзөт, ага мамлекеттік салық кызматынын борбордук аппаратынын аналитикалык борбордун, ситуация борбордунун, дата борбордунун жана ишкерлерди тейлөө борбордунун кызматкерлери жайгашат. Бүгүн салык кызматынын жаңы имаратына капсула салабыз. Бул салык системасын өнүктүрүүдөгү жана өлкөбүздүн экономикасын бекемдөөдөгү жаңы бийиктиктерге карай жасалган дагы бир чоң кадам. Кыргызстаныбыздын алган ылдамдыгы кубаттуу жана күчтүү мамлекет болууга бурулду. Бул имараттар ак жолтой болсун, кылымдар бою турсун. Урматтуу замандаштар, мамлекеттин өнүгүүсүндө салык кызматынын ролу абдан чоң. Салык кызматы салык мыйзамдарынын сакталышын контролдоп, мамлекеттик бюджеттин кирешесин олуттуу бөлүгүн камсыз кылып турган күчтүү мамлекеттик орган. Мамлекеттик казнанын өзөгүн түзүүчү булак. Жогорку технологиялар паркынын атайын салыктык режимин мөөнөтсүз кылуу пландалууда. Бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Кыргызстандын маалыматтык технологиялар форумунда билдирди. Минкап төрагасы белгилегендей, бүгүнкү күндө атамекендик IT адистер чет өлкөлөрдө абдан таанымал. Алардын көбү санарип технологиялар боюнча алдыңкы компанияларда аралыктан иштешет. Жогорку технологиялар паркынын резиденттеринин кирешеси 2023 жылдын жыйынтыгы боюнча 7 миллиард сомду түздү. Минкап төрагасы ошондой эле инфраструктура, венчурдук капитал, илимий изилдөө институттары, технологиялар топтоло турган стартаптарды өнүктүрүү үчүн жагымдуу шарттарды түзүү маселелерин иштеп чыгуу зарылдыгын белгиледи. Утверждена новая стратегия цифрового развития страны. Мында жогорку технологиялар паркы абдан маанилүү роль ойнойт. Биз баардык артыкчылыктарды сактоо менен таланттуу IT адистерибизге Кыргызстанда санариптик бизнести жүргүзүү жана инвестиция тартуу мүмкүнчүлүгүн берүү максатында жогорку технологиялар паркынын салыктык режимин мөөнөтсүз кылууну сунуштадык. Муну сыймыктануу менен белгилейм. Азыр тиешелүү мыйзам долбоору жогорку кеңеште экинчи окууда каралууда, депутаттардын колдоосуна ээ болот деп ишенем. Биз алдыңкы технологияларды түзүүчү компаниялардын мүмкүнчүлүктөрүн колдонууга, аларды колдоо механизмин иштеп чыгууга, ченемдик санариптик кум коргоолорду түзүүгө, венчурдук инвесторлорду тартууга, стартаптарыбызга насаатчылык колдоону, инвестицияларды окутууну жана аларды масштабтуу, интенсивдүү өсүүсү үчүн ресурстарга жетүүнү камсыз кылышыбыз керек. Жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министрлигине караштуу борбордук лаборатория мамлекеттик ишканасынын имараты капиталдык оңдоодон кийин ачылды. Аталган ишкана жаңы эл аралык деңгээлдеги заманбап жабдуулар менен жабдылды. Анан капиталдык ремонт иштери 11 миллиард 725 миллион сомго бааланып, өндүрүш жана кеңсе жайларына жабдуулар, кеңсе эмеректери компьютердик техника менен камсыздалды. Учурда кошумча ремонт иштери жүргүзүлүп жатат. Бул иштер бүтсө дагы жабдуулар сатып алынат. Оңдоп түзөө иштеринен кийинки ачылыш аземине министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Бакыт Төрөбаев, жаратылыш министри Мелис Тургунбаев жана жогорку кеңештин депутаттары, президенттин администрациясынын өкүлдөрү жана бул тармактагы адистер катышты. Чүй облустук бириктирилген ооруканасында 21 жылдан бери оңдоп түзөөдөн өтпөгөн жандандыруу бөлүмү быйыл жеке өнөктөштүктүн алкагында реконструкциядан өтүп, толук заманбап жабдыктар менен жабдылды. Кененирээк кесиптешим айтып берет. Чүй облустук бириктирилген ооруканасында бүгүн жакшы жаңылык, себеби 21 жылдан бери жандандыруу бөлүмүндө капиталдык ремонт жүргөн эмес. Бүгүн быйыл капиталдык ремонт толугу менен жүргүзүлүп, заманбап шаймандар, бардык керектүү жабдыктар алынды. Эми Чүй облусунун калкын дал ушул бөлүмдүн врачтары кабыл ала баштайт. Канча жылдан бери ремонт болбогон биздин жандандыруу бөлүмү, реанимация бөлүмү. Международный университет Кыргызстана дегенди билесиздер. Ошонун жардамы менен биз келишим түзүлгөн, бизге чогуу келишим түзгөнбүз. Эки тараптуу государственный частный партнерство деп котко. Анан ошолордун жардамы менен бүгүн 9 миллионго жакын каражат менен биздин жандандыруу бөлүмүбүз, реанимация бөлүмүбүздү
толук ремонттон өткөрүп алдык да. Жандандыруу бөлүмүнүн ачылышына саламаттык сактоо министринин орун басары, президенттин Чүй облусундагы өкүлүнүн орун басары, мамлекеттик жеке өнөктөштүктүн өкүлдөрү жана Кыргызстандагы эл аралык университеттин ректору жана оорукананын жалпы жамааты катышты. Негизинен мамлекеттик жеке өнөктөштүктүн алкагында Чүй облустук бириктирилген ооруканасына Кыргызстандагы эл аралык университети тарабынан 84 миллион сом каралган. Анын 9 миллион сомуна жандандыруу бөлүмү толук аякталды. Буга чейин аталган оорукананын өлүкканасы оңдоп түздөнүн өткөн. Алдыда дагы бир нече бөлүмдөр реконструкцияланмакчы. Чүйскү больница менен иштеп баштап атабыз. Мына эми кичине карасаңар 1-2 имаратты оңдодук. Бүгүн ушуга кол тийди. Бирде реанимационный отделение керек, бүгүн ачылат. Ремонт бүткөндөн кийин экинчи маселе боюнча азыр оснащение болот. Биз азыр сүйлөштүк. Жакында жаңы оборудование келебиз. Анан кийин бизге пайда, эми үчүн пайда, бизде студенттер бизде окуп атат. Биз ошол жерде бир имаратты оңдодук, ошол жерде иштеп окуп атат. Чүйүскү докторлор иштеп атат биз менен. Жандандыруу бөлүмү 21 жылдан бери оңдолгон эмес, абалы кейиштүү эле. Эми минтип толук ремонттон өтүп, 9 миллион сомго бөлүмдүн ички жасалгасы керектүү жабдыктар алынды. Биринчи жолу 24-нчү жылы ремонт башталып, капитаны ремонт жасап беришти. Аябай жарык, жакшы. Кроваттардын 10-15'ин алып берди. Функциональный кроват, обычный кроваттар эмес. Аппаратуралар прикроватный монитор дейт, он да алып беришти. Ал өзүнчө ар бир панель жаранды динамикасын карап турсак болот. Дыхательный аппараттан үчөөнү алып берди. Это проводит, когда больные происходит апноэ, остановка дыхания. Вот есть очень дорогостоящая аппаратура, 3 аппаратура ИВЛ алып берди, 10 аппаратура прикроватный монитор. Айырмасы жер менен асман менен жердей, эми үчүн дегенде мындай ремонт биринчи болуп атат. Европейский стандарт деп айткандай. Реконструкция иштери башталганда бул бөлүм экинчи кабатка көчүп ишин улантып келген. Бүгүндөн баштап жаңы жасалган имаратта бейтаптарды кабыл ала башташат. Өлүм менен өмүрдүн ортосунда күрөшүп жаткан жарандарды сактап калган бул бөлүмдө 25 кызматкер эмгектенет. Нурай Кайратова, Самаган Тайырбеков, УТРК Чүй, Чүй облусу. Быйыл Курман айт майрамы 16 июнда белгиленет. Бул тууралуу Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгынан кабарлашты. 7 июнь жума күнү Зулхиджа айынын биринчи күнү болгондуктан 15 июнь ишемби күнү арапа, 16 июнь жекшемби күнү Курман айт майрамы белгиленет. Былтыр Курман айт 28 июнда майрамдалган. Бүгүн Бишкек шаарында кыргызстандыктарды быйылкы ажылык сапарга узатуу аземи өттү. Сауд Арабиянын элчиси Ибрахим Аль-Ради Кыргызстандын жарандарына ажылыкка 20 чакыруу кагазын жана визаларды тапшырды. Бул чакыруу зыяратчыларга атайын падышалык квота боюнча Мекке жана Медина шаарына барууга мүмкүндүк берет. Белгилей кетсек, ажылык исламдын 5 парздарынын бири. Аны бардык мусулмандар мүмкүнчүлүгүнө жараша аткаруусу зарыл. Быйыл кыргызстандыктарга ажылыкка сапарга 6060 квота берилген. Бисмиллахиррахманиррахим. Яны ана саид жиддан урматтуу коноктор, ушул бүгүн биз өтө кубанычтуу күндөбүз, анткени биз бүгүн ушул жума күнү ушул именно ушул королевский квота менен бул атайын бул жана обычный ажыдан отдельно квота бар. Ошол квотадан ушул кете турган ажыларды узатуу күнү бүгүн. Албетте ошолор биздин ушул ажылар бүгүн түнү учушат, ушул аман эсен учуп барып келсин. Албетте бул программа бул падыша Салман тарабынан ханзада Мухаммед бин Салман тарабынан уюштурулган программа. Мындай айтканда королевский квота менен кетип барышат. Ошол албетте булар Кыргызстандан бүгүн только Кыргызстан дүйнө жүзүндө ажылыкта ушул программа барышат. Хужаж мин аль-Жумхурия аль-Кыргызия. Кыргызстанда жараксыз абалга кептелген жайыттарды калыбына келтирүү үчүн кечиктирилгис чаралар көрүлүүсү шарт.
өткөн жылы бир катар аянтка үрөн себилип, кунары кайткан жайыттарды жакшыртуу аракеттери башталган. Быйыл ланын үстүнө аба ырайынын жаанчыл болуп жатышынын эсебинен да чөп салыштырмалуу бир топ жакшы. Ошондой эле жайыт маселесин жеңилдетүүдө малдын саны да маанилүү. Тагыраак айтканда, сапатка көңүл бөлүнсө, саны кыскарып, натыйжада бул көйгөйдүн дагы бир чечүү жолу болуп калмак. Кененирээк кийинки сюжет. Эмир Оркунчиев сандан сапатка өтүүгө ыктаган чабан. Ал 10 жылдан бери арашан тукумундагы койлорду багып, малды асылдандыруу менен алек. 400-дөй баштын 150-дөйү тандалган койлор. Алар тукумдукка өзүнчө бөлүп багылат. Өңү, бою, кулактарынын узундугу сыяктуу чен өлчөмдөргө туура келүүсү кылдат каралат. Арашан өзү бул аттан кеммес. Биз мына самурага көчкөндө жылкыдан кеммес барат. 2 күн, 3-чү күн кирип барабыз самурага ушул чалдыбардан чыкканда. Өздөрү оорубайт оңой менен мындай. Жүрүшү мыкты, жайытка. Анан салмагы эт жагынан баары эле тукум болбойт. Баягы этке байлаганда салмагы жакшы берет. 100 үстү. 1,5 жылдык. Таза эт, таза эт менен. Бою жакшы кочкордукку азыр бүгүнкү күнү 1 метр 8 см жетип атат азыр бүгүнкү күнү. Анан бүгүнкү күнү баасы сатсаң да акчасы жакшы азыр. Ошо буйруса эл үстө көбөйсө кырсаңыз жакшы болуп коюсу. Арашан тукуму негизинен салмагы менен айырмаланат. Эмир Оркунчиев койлорунун алды 100 килограммдан ашканын, жалпы жонунан орточо 80 килограмм салмак берерин айтат. Мал багыш оңой эмес, көп ойлойт. Ал эле сатып жерсем пайда көрөм деп жок, андай эмес. Бир жылы бул кан келишет, бир жыл келишпей алат. Мунун баары эле мени селекция деп коет. Биздин иштегенибиз көп жыл болду абдан. Буюрса бираз тажрыйба алып атабыз. Кочкордун жүнүнө карайбыз. Кочкордун линиясына карайбыз. Ошо өңүнө дегендей. Энесин. Бүгүнкү күндө эми сөзсүз кочкордун параметри жоондугу болуш керек. Бойдун бийи колдон келсе метрден өдө, анан кулак менен коңкос болуш керек. Ошондой эле уяң жүндүү ак койлор да азыркы тапта жогору бааланат. Жүнү жана этинин даамы менен атагы чыккан меринос койлору тилекке каршы өлкөдө жыл санап азайып барат. Буга себеп жүндүн баасынын кескин түшүп кетиши болгон. Жакындан тарта жүндүн Кытайга экспорттоло башташы чабандардын үмүтүн жандырды. Мурун көтөрүлгөндөн кийин анан баягы пандемиядан кийин түшүп кетти. Анан эми дагы деле үмүт бар эми ошон үчүн багып атабыз. Үмүт бар. Көтөрүлөт деген жылдан жылга көтөрүлөт деген. Быйыл чоо ошол быйыл ошо токмокто жана ишкана иштетип атпайбы. Эми эми жыл дагы может быть андан дагы күчөп күчүнө кирип иштеп калса баасы көтөрүлөт деген үмүттөбүз. Бир кой 4 килога чейин берет. 4 килонун терек чети болот. Ал багуусуна жараша болот. Кышкы тоодон жакшы жүзсө, мал эттүү болсо 4 килодан 5 килога чейин берет. Кочкорлору болсо 10 килодан ашык, 10 килога жетпей багуусу жакшы болсо ошого чейин берет да. Баягы работасына жараша болот бул дагы жүн дагычы. Эрмек Жанышевтин короосунда учурда 700 баш уяң жүндүү койлор бар. Ал жүндүн ош кыйыш баасына карабай ушул тукумду асырай берерин айтат. Бул ак койлорду таза сактап калууга салым деп белгилейт. Ар бир 6 ай сайын вакциналарын берип турабыз. Берде ветврачтар бар. Каралап көзөмөлгө алып турушат аларчы. Алдын ала ошол оорунун алдын ала вакциналарын берет. Мисалы үчүн оспаныкын беребиз. Шарптыкын беребиз, сибирканкын беребиз, кар өпкөнүкүн беребиз. Ошол бырышкандары ошол тазараак да, бул мериностун таза кочкорлору ушундай болот экен да. Анан бул эмеден чыккан сапаттуу кочкорлордун бири да. Коз кочкор да быйыл. Жылдан жылга асыл тукум чарбаларын көбөйтүүгө артыкчылык берилүүдө. Муну менен майдаланып кеткен малды ирилештирип, сапаттуу оңдоого мүмкүн. Тоодогу биздин койлорубуз, жапайы койлорубуздун аргындаштырып жатып чыгарган. Анан кийин бүгүнкү күндө ошону жакшылап кармаса болот. Биздин Кыргызстан өзү эле кармап койсо болот. Бул биринчи, экинчиден сандан сапатка деп калдың. Мына азыркы күндө биздин Кыргызстанда бир топ ушу чабандарыбыз алдыга жылып атат кыргыз койлору менен. Эмнеге дегенде себеби анын баягы жүнү болбосо да эти бар. Анан кийин эң башчысы
ал төлдө көбүрөөк төлдөйт. Ак койго караганда ушундай. Кээ бирөө бир жылда эки жолдон төлдөйт. Бул жагында да көңүл буруп биздин чабандарчы. Анан кийин бул ар бир чабандарды кызыктырат экен да. Жайытты туура эмес пайдаланып атабыз да. Азыр негизи мына жайыт комитет жакшы жумуш аппарат атат. Биз ушу коом фермерлер баш ийиш керекпиз да. Бул жазгы, күзгү жайыттарды, кышкы жайыттарды туура пайдаланышка убагында чыгыш керекпиз ошо жайыттардычы. Базардан 5-10 кой алып эле, терде 15, терде 20, берде 500 кой кармап эле. Анан мен айтып атпайм, алардын баары тоого көчпөй эле, эртең менен үйдөрүнөн айдап чыгат, ушу айыл тегерегин жайып эле кайта кечинен камап коет. Анан ушул тегеректеги жайыттардын баары деградация болуп атат. Жайыт маселеси күчөп турганда малдын санынан сапатка өтүү көйгөйдү кыйла жеңилдетмек. Белгилей кетсек, Кыргызстанда учурда 1,750,467 бодо мал, 6,278,000 кой, 547,000 баш жылкы бар. Урайым Бешиналиева, Эрмек Кадыров, УТРК Чүй. Эбру өнөрү боюнча атайын көргөзмө ачылып, бул жаатта чебер сааттар өтүлдү. Орто Азиядан келип чыккан бул өнөр суу үстүндө сүрөт тартып, аны кагазга же кездимеге түшүрүүчү өзгөчө искусство болуп саналат. Кененирээк алдыда. Аталган искусствонун тарыхтагы алгачкы аталышы Чагатай тилинин Эбри булут сымал жана персит тилинде Абро суунун жүзү деген түшүндүрмөсү дагы бар. Азыркы учурда Европа өлкөлөрүндө жана Туркия мамлекетинде өнүгүп келе жаткан өнөрлөрдүн бири. Ал эми Эбристан борбору Туркия өлкөсүндө 1980 жылы Стамбул Эбруйю деген аталышта курулган. Ал жакта атайын Эбру борбор жана музей дагы бар. Бул выставка катар эмес. Бул жакты биз постоянно эле ачык болот, буйруса. Июль айынан баштап биз курстар кылып баштайлы деп атабыз. Ага чейин болсо бул жакка келгендерге биз мастер-класстар уюштуруп эме кылып турабыз. Биринчи Ошко ноокатка алып барууну каалап атабыз. Бирок биринчи Бишкекте башталсын, Бишкекте бир аз өнүксүн, андан кийин башка жактарга да ачайлы деп ойлойбуз. Албетте эмнеге болбосун, азыр Бишкек Эбруйю болсо, кийин Ош Эбруйю болсун, Нарын Эбруйю болсун, эмнеге болбосун булар, туурабы? Бул чеберчилик менен Мухлис айым 2 жылдан бери машыгып, дагы улантып окуп келет. Ал искусство сүйүүчүлөргө өзүнчө арт-терапия тартууларын белгилеп өтөт. Бул чеберчиликке кызыккандарга азырынча мастер-класстар көргөзүлүүдө. Бул Эбру искусствосу менен 2 жылдан бери алектенип келебиз. Дагы үйрөнүп жатабыз. Эбру искусствосундагы краскалар табигый бар эле. Ал бар эле табигаттан алынган. Топурактан алынат бар. Талептер көп болот да жаш балдарга, чоң адамдарга дагы. Келгенде уякта Эбру менен алектенгенде өзүнчө эле адамдын жан дүйнөсү эс алып калат. Сырт дүйнөдөн өзүнчө эле башкача болуп, эч нерсени эстебей, ойлобой өзүнчө эле эс алган үчүн биз азыркы учурда арт терапия катары да колдонсок болот. Кийинчерээк, например, арт терапияда биз Эбруну миниатура менен дагы кошобуз деген оюбуз бар, башка искусстволор менен дагы. Эбру өнөрү Кыргызстанда биринчи жолу ачылып жатат. Ал шаарыбыздын жогорку бөлүгүндө жайгашкан. Мындан ары бул боюнча атайын курстар ачылып, өлкөбүздүн башка региондорунда дагы өзөштүрүлмөкчү. Гүлкайыр Бактыбекова, Самаган Тайырбеков, УТРК Чүй. Президент Садыр Жапаров Кыргызстандын футбол боюнча улуттук курама командасына автобус бергенин президенттик администрациядан кабарлашты. 6 июнда Кыргызстан менен Малайзиянын курама командаларынын ортосунда оюн өттү. Анын жыйынтыгында мамлекет башчысы футболчулар менен жолугушуп, башкы машыктыруучу Штефан Таркавичке автобустун ачкычын тапшырды. Жапаров өлкө алдыдагы Оман курама командасы менен боло турган оюндан жеңиш күтүп жатканын белгилеп, эл аралык мелдештерде ийгиликтерди каалады. Бишкектеги Дөлөн Өмүрзаков атындагы борбордук стадиондо өткөн Кыргызстан-Малайзия оюну тең чыгуу менен аяктаган. Кыргызстан үчүн голду 24-чү мүнөттө Гүлжигит Алыкулов киргизди. 38-чү мүнөттө Кыргызстандын дарбазасына автогол кирип, эсеп теңелди. Оюн көрүүгө 15 миңге жакын адам барганы кабарланды. Бул оюн 2026 жылда өтө турган дүйнө чемпионатына жана 2027 жылы боло турган Азия Кубогуна тандоо турнирнин алкагында өттү. Бүгүнкү күн мына ушундай жаңылыктар менен эсте калды. Алдыда дем алыш күнүңүздөр көңүлдүү улансын. Саламатта туруңуздар.